Пайгамбарыбыз өзүнүн сахабаларын кантип фатва бергенге, кантип өкүм чыгарганга үйрөткөндүгүнө мына ушул жерден бир хадисти окуп беребиз. Бул хадисти имам Хаким Мустадракта чыгарган. Ан Абдуллах ибн Амр ибн Аз: инна ражулайни ихтасама иля наби саллаллаху алейхи вассалам. Эки адам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тирүү пайгамбарыбыздын жанына бир маселени чече албай, экөө араздашып келди. Келгенден кийин фақале ли Амр, Абдулла ибн Амр ибн Аска эмне деди? Амр ибн Ас келген, Абдуллах риваят кылды. Амрга эмне деди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам? «Эй, Амр, бери кел», — деди. «Иқди байнахума», мына экөөнүн маселесин чечип бер, деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү туруп, сахабалар «Сен чеч», кандай бул? Бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн сахабаларын илимге үйрөтүп аткандагысы. Мен кетем эртең, силер каласыңар. Силер кийинки адамдарга өкүм кандай болгондугун, фатва кандай чыгышын, кантип адамдардын арасында фатва кылышты үйрөттү. Анан эмне деди? «Иқди байнахума», экөөнүн ортосунда маселени чечип бер, деди. Пайгамбарыбыздын сахабалары, пайгамбарды урмат кылып, жанында тарбия көргөндөр, «А, болду, бисмилля» дебейт да. «Акди байнахума ва анта хадирун, я Расулаллах?» Сен биздин жаныбызда туруп, шариаттын ээси сенсиң, бизге акыйкатты үйрөткөн сенсиң, илимдин баардыгы сенде. Сен туруп, мен бул экөөнүн маселесин чечемби, деди. «Наам», — деди, «ооба, чеч», — деди. Дегенден кийин пайгамбар, анан Амр экөөнүн маселесин чечти. Болгон бул хадисте кыскачараак баяндап койду. Андан кийин пайгамбарыбыз эмне деди? «Эгерде, — дейт, — сен ушул маселени чечкенде ката кеткен болсоң, фалака, туура кылган болсоң, фалака ашру ужур, 10 сооп болот, — деди, — туура чечкен болсоң», — деди. «Ва ин ижтахадта фа ахтата», ижтихад кылып туруп ката кетип калсаң, фалака ажрун, сага дагы сооп, деди. Эми ушул бизге чоң далил болду. Пайгамбарыбыз өзүнүн сахабаларын кантип фатва берүүнү, адамдардын ортосунда маселени чечүүнү пайгамбарыбыз өтпөстөн туруп өзүлөрүн даярдап кеткен. Илим ушундай да, себеби илим өзүнөн кийинки жолун улай турган шакирттерди дайындоо. Болбосо илим токтоп калат. Эмне себептен имам Аузаидин мазхабы токтоп калды? Абу Ханифадай, имам Маликтай имам Аузаи дагы эмне болчу? Мужтахид мутлак болчу. Ал өзү тирүү мезгилинде маселелерди чечкен. Бирок азыр жок. Аузаидин мазхабы деген барбы? Азыр жок. Бизге төрт гана мазхаб жетип келди. Аузаидин мазхабы эмнеге жок болду десе, анын шакирттери анын илимин уланткан жок. Уланткан жок, шакирттери жок, жок, жок болуп отуруп, Аузаидин илими бизге жетип келбестен жок болуп, ар бир китептерде кала Аузаи, Аузаи мындай деди, Аузаи тигиндей деди деген сөздөр гана калды. Ал эми биздин төрт мазхабтын бизге жетип келгендиги башынан баштап, даарат алгандан баштап, өлгөндөн кийин мурасың бөлүнгөнгө чейин төгүлбөй, чачылбай келди. Бул да Аллах Тааланын хикматы. Ал төрт мазхаб боюнча кийинчерээк сүйлөшөбүз. Эми бул жерде сахаба боюнча сүйлөшөлү. Демек, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү тирүү туруп өзүнүн сахабаларын өкүмдөрдү чыгарууга, ижтихад кылууга буйруду. Демек, Амр ибн Аз мужтахид мутлак даражага жеткен жанагы илимге. Ошон үчүн аны айтып атат, «Ке, маселени чеч» деп. Эчтекени билбеген сахабаны айта беле? Айтпайт да. А пайгамбарыбыздын көзү жетип калган. А булар илимге толуп калды. Дайым биздин жаныбызда жүрөт. Маселени чече алат деп туруп, анан Амр ибн Асты эмне кылды? «Маселени чеч» деди. Ушул жерде дагы бир маселе, ошол ин ижтахадта фа ахтата фалака ажрун. Эгер сен ижтихад кылып туруп ката кетсең, сага бир сооп деди. Туура айткан болсоң, 10 сооп деди. Башка риваятта башкачараак келет. Биз ушуну карманабыз. Демек, мужтахид мутлактын ката кеткенине да сооп алынат экен. Анан ушул сөздөрдү угуп алат дагы кээ бир адамдар, а ижтихад кылсаң бир сооп, ката кетсең бир сооп, туура айтсаң 10 сооп аласың. Баардыгыбыз ижтихад кылышыбыз керек. Жок, ошол даражага жеткен адамдар ижтихад кылат, анын маселелерине токтонобуз. Ар бир адам эмес. Бул пайгамбарыбыз ар бир эле сахабаны айткан эмес. Демек, илимге толгон, жетилген адамды айткан. Анан ушинтип Амр ибн Ас пайгамбарыбыздын жанында туруп маселени чечти. Буга окшогон мисалдар бизде толтура. Демек, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биринчиси вахий түштү, андан кийин пайгамбарыбыз мужтахид болду, сахабаларын дагы мужтахидтикке эмне кылды? Тарбиялады.